Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Бүгүн сиздерге ушул игровой приставка RX 5 үлгүсүндөгү приставканын инструкциясын көрсөтүп беребиз. Комплектинде эмнелер болот? Ушундай болгон кабели, ушундай дагы экинчи кабели, кичинекей USB, приставканын өзү жана эки жесткий менен болот. Пакеттерин чыгарып таштайын биринчи. Алгачкы болуп биринчи могу кичинекей USBни бул жакка салабыз. Биринчисин салып кое беребиз, мындай кылып туруп болду. Эми экинчиси бул жакта HDMI переходник болуп калат. Бул жакта ачасыздар, бул жактагы пластмассаларын аласыздар, моундай кыласыздар. Бир башын болсо бул жагынан саясыздар, мындай кыласыздар. Так, бул жагына болсо телевизорго сайылат. Дагы бир бул жакта питание, переходник зарядкасы. Так, бул жагын болсо бул жагынан саясыздар, мынакей. Могу военкоматка дагы да адресин кээ бир адаштырып алып келип тактабаңыздар. Мынакей. Так, муну дагы телевизордун артына саясыздар. Биз качан биз? Мынакей, получается, эки башы телевизорго сайылат. Азыр сиздерге көрсөтөбүз. Пультка батарейканы саласыздар. Могул жака эки батарейка, кичинекей мизинчик батарейкаларды саласыздар. Бул жака да батарейканы саласыздар. Азыр бизде ушундай болуп чогулду. Мынакей, туугандар, ушундай кылып даярдап алдык. Могул башыны, эки башын тең телевизордун артына саябыз. Могул жакта эки кабель чыгып атпайбы, мен азыр көрсөтөм. Могул жагына HDMI деген портко саябыз. HDMI бирге сайсаңыздар болот, экисине деле сайсаңыздар болот. Могул башыны HDMIга саясыздар, анакей, ушул жерин сайып коесуздар. Так, сайылды бул жагы. Дагы бир жагы болсо бул питание. Муну телевизор, телефондун головкасына деле сайып койсоңуздар болот, а бирок бул дагы бул жагына сайылат. Телевизордун артында ушундай түшө турган жерине сайып коесуздар. Мынакей, бир жагы HDMIга сайылды, бир жагы болсо, мынакей, USBге сайылды. Ушундай болуп турат. Эми телевизорду жандырабыз. Экрандан ушундай болуп чыгат. Ушундай папкалар. Ушул папкалардын ичинде бүт баардыгынын оюндары бар: Nintendo, Сеганын оюндары, Sega Дендинин оюндары аралаш да. Могуга кирсеңиз, «Все игры» дегени ушул, баардык оюндар ушунун ичинен чыгат. Папкага бөлүп койгон. Могул жакта PlayStation'дын оюндары, дагы бир могул жерде дагы PlayStation'дын оюндары да. Мынакей, аны басасыздар. Аны бассаңыздар, кирет. Могул жерде God of War, Tekken, ушундай оюндар, атыш оюндар толтура. Мынакей, Super Mario. Мисалы үчүн, бир оюнга кириш үчүн мен көрсөтүп коеюн. Аны басасыздар, оюнга кирет. Бассейн жок. Бир бассейн бар. Бассейн биякта жокпу? Стартты, буква Аны басып кирсеңиздер болот. Мынакей, стартты басып, Аны басып, старт менен Аны басып кире бересиздер да. Мына, Аны бассаңыздар, тандайт, ушинтип эле оюнга киресиздер. Оюндан чыкканда Select менен стартты бассаңыздар, моундай болуп чыгат. Могу Exit дегенге кирип туруп оюндан чыгасыздар. Мынакей, түшүнүктүү эле. Аны бассаңыздар, чыгып кетет оюндан. Ушундай болот. Азыр оюндан чыкты, мынакей. А главный менюга чыгыш үчүн Вны бассаңыздар, главный менюга чыгат. Ушундай болот.